Ассалому алейкум, Талас областынын тургундары, кандайсыздар? Талас областы, Айтматов районуна караштуу и Кичи Кировкада там сатыкка чыгып атат, туугандар. Чоң, жакшы там экен. Бул жердин общий аянты 75 соток экен, туугандар. Бул жер болсо Жаштык көчө. Кичи Кировкадан кирип атканда бул ушу бул жерди тупиковый көчө деп коет экен. Киргенде бул жактан такалат экен, анан мына оң жак бетте сатылып турган үй ушул. Эми ичине кирип тааныштырайык. Бул жерде там жана дагы үлүш жери бар экен, 1,60 сатыла турганы. Жүрүңүздөр, үйгө кирейик, бисмилля. Азыр сырты менен айландырып тааныштырабыз, анан үйүнө киребиз буюрса. Көрүп тургандай, полный стяжкаланган экен, соңу тегиз кылып коюптур, туугандар. Анан чекесинин баары, бул жактын баары сарай экен, узун. Анан эшиктин астына жаңы там салынып аткан экен, чоң там. Бул жакта короолору. Нары жак болсо койлор багылабы же уйларбы? Койлордуку, э? Зимний, бул летний. Зимний, бул жак летний болуп калат экен. Бул жагы? Уй. Бул жакта мына уйларга да кенен сарай экен. Сеновал да үстү, э? Үстү сеновал. Үстү сеновал экен. Бисмилля. Бул жак болсо навес, арка көрүп атасыздар, аябай бийик экен. Бүт мына трубадан стойкасынын баардыгы. Бул чекесинде болсо банясы бар экен. Баня иштейт, э? Баня. Анан өзүнчө дагы ворота кылып коюптуздар. Жабык кылып. Бул огородко кире турган ворота. Бул жерде нан бышырасыздар тандырынан. Печка. Печка. Жакшы. Анан огородко чыгып кете турган ушул жагында огороду. Көрүп тургандай, суусу бар экен бул жерде. Огородун көрүп атасыздар, өтө тегиз, чоң экен, туугандар. Бул жерде болсо чек арасы тетиги теректи көрүп атабыз. Ошо теректен да нары жашыл болуп турган жер. Теректен да нары экен, туугандар. Сууга болсо, бул жери болсо сууга кенен жер экен, суу бесплатный, постоянно. Проблема. Суу проблема жок. Негизи бекер суу экен да бул жерде. Только очередтешип сугарат экен. Поляда ушундайбы? Поля да ошондой. Поляда бекер суу экен, э? Бекер. Таң калыштуу. Ал кайсы жерде? Поля мына көпүрө бар, көпүрө. Кичи Кировка кирген көпүрө, көпүрөнүн ылдый жагы кетет да, суу бизге кетет. Жакшы Үйдөн экен, э? барганча 500 метр. 500 метрде барып каласыздар Үйдөн, поляга. Жакшы. А бул жердин ошо чек арасы мындай, э? Но теректерин, теректен мындай кеткен экен да, жакшы. Полоса туруп, анан Ошо полоса менен билинип турат. Жакшы. Жүрүңүздөр, эми үйгө кирейик. Тегереги менен тааныштырдык. Бул жанагы сарай. Бул жак менен да чыгып кете турганы бар экен. Тооккана. Тоокканасы да бар экен, туугандар. Үйгө кирип кетейик. Бул эски там болчу, э? Эки чоң комната, кладовка. Азыр кладовка болуп калды. Буюрса. Бул тамдын размери канча? Бул 12,5, 13,5. 12,5, 13,5 экен, э? Фундамент аябай бийик экен. Бийик. Бүтүп калган экен, э? Баары сайдиги баардыгы жасалып. Ит не этпейби? Бул жери жакшы экен, далдаган, э? Навеске неме кылып, тапчаңга отуруп, ушул жеринде отуруп чай ичесиздер. Бул жакты жабак кухня. Печканын асты. Бул жер только ушул жерден эле болот экен да? Эле болот. Өтө жакшы экен. Бул жери закрытый болот, кийин жабасыздар буюрса. Жабасың, бул. Жылуу болуп калат, э? Тооккана. Эми бисмилля деп үйгө кирейик. Азыр эми үй жаңы бүтүп, анча мынча комнаталар бүтө эле экен. Кээ бир комнаталар бүтүп атыптыр, э? Бүткен да. Мына ортонун буюрса мына жашынакай кылып бүтүрүп аткан экен, туугандар. Эми ким алса да ошого даярдап койгон экен да. Негизи өзүңүздөр үчүн салган болуш керексиздер, э? Эшиктердин баары бир өңдө экен. Бир өңдө эшиктер, обойлор ар кандай түрлүү ар бир комнатада. Паровой, айнек пластик, натяжной да жакшы экен потолоктогу. Аябай жакшы. Дуал эмнеден? Кирпичпи же сокмобу? Пескоблок. Пескоблок. Пескоблок, бирок мен жарты койгон жокмун, целый койгон. Мындай эле коюсуз да. Бул жак болсо шпаклевка болуп бүткөн экен. Почти бүткөн. Паройлордун аябай кене кылган экенсиз. Конкретно. Военный балкалар. Балкалар. Балкалар да жакшы экен, калың калың балкалар экен да. Жакшы экен, бул жерде бүтүрүп алат экен, келиңиз, жайдан бүтүрүп аткан экенсиздер да негизи. Потолок заливка куюлганбы? Бүт. Ай. Ылай, полный үстүнөн каккан экенсиздер, жакшы экен. Такта үстүнөн. Тактайды. Ылдый бассаң да коркпойсуң да. Коркпой жүрө бересиң, жакшы. Тем более ийилбейт экен да, но мындай балкалар да жакын жакын экен, калың экен. Ошол жакшы. Өтө сонун экен да. Бисмилля. О, бул жакта дагы комнаталар бар экен да. Бул чоң зал экен. Чоң комната да. Булар спальня. Бул спальнялер деле чоң болуп калыптыр да, кенен кенен. Өзүм үчүн салган адам. Бала турат, экөө барам, жамыл жамыл. А бул дубалдын бийиктиги канча? 3 метр бар болушу керек, мындай эле. 2,90 чистый. 2,90 чистый. Астына чейин 2,90. Обшивать этилген 2,90 болуп бүтөт экен, 2,85, 2,90 ушундай болуп калат экен да. Негизи сонун кылып салынып аткан экен үй. Токтун баарын киргизип койгонсуздар? Там мост бер жак. Фундаментте канча арматура кеткен бияка. О, арматураны аяган жоксуздар. Аягы жок. Эки ряд арматура болгон, полный каркасной. Анакей. Эки ряд. Бекем экен да, буюрса? Там бекем. Колонна барбы, жокпу? Иә. Колонна. Колонна жок. Прямо? Без колонна. Неме, связка экен да. Бүт связь, неме, прокладка коюлган бүт пескоблокунасында. Каждый бирине прокладка коюлган. Жок, жакшы. Бул там менен тааныштык, аябай сонун экен. Анан топ газ да буюрса өзүнчө бул жерде болот экен. Бул жер жабылып, чай ичип деле отурса болот экен кышында бул жерде, сонун условия кылып койсоңуздар. Мына жери кухня болот. Ооба, буюрса. Жүрүңүздөр, эми бул тамга киребизби? Азыркы жашап аткан тамга. Бисмилля, биз азыр мына жашап аткан тамына кирип атабыз. Бул жагы да аябай жакшы экен. Бул жакта да паровой бар экен? Ара бул мына жерде жашап алган да. Анан салып. Могу төрт комната чоомай. Түп түз кете берет экен да. Түп түз. Бисмилля, киргенде. Полдун баарын ушундай кафелдеп коюптуздар. Бул түп түз кете берет экен. Мындай. Бул мебелдер кетет да. Труба паровойлор экен да. Эки труба да. Жакшы, жакшы. Комнаталары кенен кенен экен бул жакта. Үйгө суу кирген экен да же кандай бул? Бул немеге да, бул автоматка кирген. Автоматка кирген экен. Бул жакты кадимкидей актап ушундай экен, э. Жакшы, жашаганга эле сонун, салкын экен, сонун экен, э, бул жерде. Анан бүткенче жашай бербейби. Эки кабат айнеги бар экен. Аябай жакшы. Айнекте бир двойной, тиякта бир двойной. Ооба. Бул жерде жакшы экен. Печке ушул жерде отуруп кенен, от жагып. Жакшы, полный почти баарын кыдырып тартып көрсөтүп бердик. Сен ал жабык экен, нары жактан жыйнайсыздарбы чөптү? Бул сарайлар 6 эле жыл болду салынган. Жаңы. 6 жыл болуп калды, э? Кеткен. Буга бир төрү. Бу да закон. Негизи бүт даяр экен. Утепленный. Бу да. Коютку да утепленный. О, Такта астына калган, үстүнө алай. жакшы. Бияк летний. Үйдүн сыртында бүтүрүп койгон экенсиздер, полный, э? Сырты бүткөн. Суу агызгыч баардыгы даяр экен да. Негизи. Фундамент негизи өтө бийик экен. Бул канча фундамент бийиктиги? 10,5 метр болот, биягы метр 30 болуп кетип атат. 1,30. Бул жагы 1,30 болуп калат экен да. Эми кандай дейсем, эмне, поля менен баасын канча дейсиз? 7 миллион деп атат. Поля менен бирге, э? 7 миллион деп атасыз. Бөлүп алам десечи? Өзүнчө да болсо вариант бар. Варианттар бар, э? Ошол туугандар, анда телефон номери экранда жазылып турат, номериңиздер. Байланышып дагы ушул толук маалымат биз жеткире албаганды дагы берсеңиз Вариант болот, бар. э? Эгер поля албайм десе же мына участка отдельный десе, ада вариант бар. Участканы. Буюрса жакшы экен. Өзү да жакшы тынч жерде жайгашкан экен. Тынч. Коңшулар бүт закон. Коңшулар. Жаман коңшу жок бул жерде. Билинип турат го, мындай чек ара тоспоп турсуздар, ачык. Могу молдо, бул менин коңшум Жолдубек. Бул жерде эң негизги Каргыбек бар. кошуна да эң негизги. Кошуналар жакшы. Кошунадан без обид. Ооба. Кошунадан обида болсоң, бул жаман да. Кошуна жакшы. Жолго да жакын экен, э, трассага чыгып кеткен. Таласка барасыздар, Киликке барасыздар. Остановка жакын. Ошол, туугандар, мына баардыгын көрсөтүп бердик сиздерге. Аябай жакшы экен, туугандар. Чоң тамы бар экен, жер да кенен. Бул жака жолго чыгып кетесиз. Бул Жаштык көчөсү экен айткандай. Ошол трассага жакын чыгып кетесиздер. Ооба, байланышкыла, туугандар, анда. Кичи Кировка бул, Айтматов районуна караштуу. Жакшы көчө. Кичи Кировка. Жолдон келатканда бул кичинекей жол билинип турат экен, анан трансформатор менен Өйдө чыккан. болжолдоп кайрылат экен. Жолдун жээгинде деп коет. Байланышкыла.